Исламовичке берилет. Чоң рахмат, Улан Бердибаевич. Урматтуу депутаттар, бул төрт шаарды мен абдан жакшы билем: Таш Көмүр, Көк Жаңгак жана Кадамжай, Айдеркен. Кадамжай, Айдеркенде мен өзүм туулуп өскөн жерим. Биздин да ошол жердеги жарандар таза сууга абдан муктаж да. Суткасына бир эле жолу иче турган ошол жерде кварталдар бар. Суудун башында турганыбыз менен баягы союз мезгилинде калган ошол суу системасы ошол бойдон турат, эч бир таза сууга жардам болгон эмес. Биз агрардык комитетте, төрт шаардын мэрлери келген комитетте, биз абдан жакшы талкуу кылганбыз. Төрт шаардын мэрлери жоопкерчиликти өздөрү мойнуна алып, биз ушул бөлүнгөн каражатты освоить этип, биз кепилдик беребиз деп мойнуна алышкан да. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, колдоп берүүңүздөрдү суранабыз. Биз агрардык комитетте абдан жакшы талкуу кылганбыз, анан шаардык кеңештин депутаттары чечим чыгарып берген, толук кандуу өздөрү жоопкерчиликти алган. Себеби эми 1 километр, 2 километр жерден биздин жарандар суу ташып ичет, мен аны өз көзүм менен көргөм да. Ошондуктан эми ошо жергиликтүү бийлик өзү бул кредитти өздөрү толук мойнуна алып, келечекте төлөп беришет. Эми суудун башында туруп, ошо төрт шаар сууга абдан муктаж да. Ошол эле учурда канчалаган биздин жарандардын ден соолугунан айрылып атат суу жетишпестиктен. Жок. Саркындуу сууларда проблема, бүт ошол канализациялардын трубалары жарылып, көчөлөрдө агып жаткан учурлар бар.